Саламатсыздарбы! Менин атым Таалайбек, мен Айыл банкта кызматкер болуп иштейм. Айыл банктын бүгүнкү күндө Эко продукт аттуу кредиттик продуктусу тууралуу сиздерге айтып берем. Айыл банк ачык акционердик коому бүгүнкү күндө Эко продукт аттуу кредиттик продуктусунун алкагында жаратылышка зыян келтирбеген, экологиялык жактан накта азыктарды чыгарган ишкерлерди каржылык жактан колдоо максатында кредит берүүдө. Кредиттин багыттары төмөнкүлөргө берилет. Мисалы, электромобиль сатып алам десе, ошондойлорго берилет, эко эмеректерди жасоого берилет, үй ичин жылуулоого берилет, эко туризмди өнүктүрүүгө берилет жана башка ушул сыяктуу багыттарга берилет. Кредитти кимдер алса болот? Туруктуу бизнеси бар же болбосо туруктуу маянасы бар кардарлар алса болот. Кредиттин мөөнөтү 3 жылга чейин алса болот жана ошондой эле 7 жылга чейин керектөөчү кредиттерди алса болот. Кредиттин пайыздык чени 19% менен берилүүдө, ал эми минималдык суммасы 30 000 суммадан жогору. Кредитти алуу үчүн күрөө талап кылынат. 150 000 сомдон өйдө кредит ала турган болсо, күрөө, кыймылсыз мүлк талап кылынат. 150 000 сомго чейин күрөөсүз берилүүдө. Кошумча маалыматтар боюнча Айыл банктын жер жердеги филиалдарына же болбосо өкүлчүлүктөрүнө кайрылсаңыздар болот.